КСДП фракциясынын жыйынында депутат Иса Өмүркулов маалыматтык коопсуздук жатында иш өтө начар жүрүп жатканын айтып, тиешелүү чара көрүүгө мыйзам сунуштоону айтып чыкты. Значит, конституционное устройство критиковали министра соцразвития. В мой адрес, может, один там высказался, что это правильно было сказано, 159 человек меня хайли там. Жакында эле депутат Иса Өмүркулов Жогорку Кеңештин комитетинин жыйынында эмгек жана социалдык өнүгүү министри Улукбек Кочкоровдун айрым жагдайлардагы ишин сынга алган. Эгерде кечирип койгулам, баягы бир колу жок болсо, буту жок болсо, ал өсөбү? Өсөбү? Бериш керек да кыйнабай. Итак, мындай тагдыр кыйнап атса, силер дагы ошону улам улам аттестацияга апарыпчы. Издеп атса болуп атпайбы? Ошо кишинин өзү эле аттестацияга барып атам, инвалидти подтвердить этти. Ушундай маселени чечип койсоңар сразу эле. Жооп берип коемби? Жооп берип ойлогой, жасагыла сага. Мындай сунуш Жогорку Кеңештин депутаттары тарабынан биринчи жолу айтылып жаткан жери жок. Буга чейин Махабат Мавлянова оозунан жаңылып, Кытай жарандарына визасыз тартип киргизүү керектигин айткандан кийин социалдык тармакта кызуу талкууга түшкөн эле. Мындан кийин Мавлянова социалдык тармактардагы сынчылар үчүн чара көрүү керектигин айтып, Жогорку Кеңештин депутаттарынан жардам сураган. Карикатураларды биринин артынан бирин чыгарып, кашыктап чогулткан абийиримди, ар намысымды, аброюмду элге кылган эмгек, ак кызматымды жер менен жексен кылып, бир күндө тебелеп жок кылгылары келди. Ошондой эле соцсетте адамдын укугун, намысын коргогон чараларды көрбөсөк, менин ордумда ар бир жараан болуп калышы мүмкүн. Мындай сунушту берип жаткан эл өкүлдөрүнүн пикирине кесиптештери дагы өз ойлорун билдиришти. Каражат немени мыйзамды ошо көтөрүп чыкканын негизине мен колдойм да. Себеби дегенде бүгүнкү күндө ошол социалдык маалымат берүүчү, ошол эле Facebook жана Одноклассник жана башка ушул социалдык сайттар бүгүнкү күндө мыйзамга кирбей калган. Булар массалык маалымат каражаттарды эсептелбейт. Ошол эле жерде террористтер, экстремисттер жана бир башка адамды заказ алып жаманатты кылган бүгүнкү күндө фактылар бар да. Айрыны коюш керек. Анан жанагы социалдык тармакта эң эле аз дегени 1000-2000 эмеси бар, биз айтканда досу бар кишилер колдонуп, анын баарынан анан 1000-2000 киши негатив жазып койсо анын чара колдонуш да мүмкүн эмес да. Жогорудагыдай сын пикирлер буга чейин деле Далай аттуу баштуу саясатчыларга айтылып келген. Алардын бири Ата Мекен саясий партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин айтылган сын пикирлерге кантип көңүл бурбай койсо болорун экс вице премьер министр Дайыр Кеникеев Алакан Биз басылмасына берген маегинде айткан. Анын айтымында өзүң айтылган сын пикирлерге кантип көңүл бурбай коюуга болот деген суроого Текебаев төмөндөгүдөй жооп айткан. Биринчиден, мен ал гезиттерди окубайм. Экинчиден, менин терим калың болуп калган. Ошондуктан ага реакция кылбайм. Үчүнчүдөн, ал жалган, фактысы жок жазылууда. Эгер жазган киши ошондон рахат алса, анда жаза берсин. Чын сөз чычалатат болгон саясатчылар атайын мыйзам кабыл алып алышып, өздөрүн сын пикирден алыстаткысы келип калды окшойт.